Кытайдын атайын административдик аймагы Макао азыр Швейцариядан алды да Лас-Вегастан кеминде 7 эсе бай. Бул райондо казинолордун иштешине уруксат берилгенден кийин экономикасы 557% өскөн. Оюн-зоок бизнесинен түшкөн киреше 45 миллиард доллардан ашат. Жумушсуздук да азайган. Стэнли Хо деген Кытай Португалиянын бийлигинен сурайт. Макаого мен мага бергиле туристтик развлекательный комплекс ачайын дагы ушул жерден бир туристке рай кылтыштайм ушул жерде деп. Гонконгтун жанында Макао билесиздер, Португалиянын колониясы эмес беле. Ошол уруксат алгандан кийин бир балыкчылардын деревнясы экен Макао ошо кезде. Азыр болсо Макаону билесиздер, Гонконгтун кем калышпаган супер маркеттер, супер зоналар курулган современный шаар болуп калды. Дүйнөнүн көп өлкөлөрүндө ошол эле Малайзияда өздөрүнүн жарандары казиного киргизилбейт. Мусулман өлкөлөрдө чет элдиктердин ойносуна гана уруксат берилген. Мисалы, Египетте кумарканалар курорттук аймактарда орун алып, чет элдик туристтер эле кире алышат. Ал жакта казино бюджетке негизги кирешен алып келүүдө. Грузияда ички дүйнө продукциясынын 14% оюн-зоок бизнесине түшөт. Ал жактагы казинолордун жылдык кирешеси 2 миллиард доллардан ашат. Бюджетине түшкөн салык жыл сайын өсүүдө. Казынага жылына 25,9 миллион доллар түшөт. Бул жакка кумар оюндарына тыюу салынган өлкөлөрдөн эс алуучулар көп баргандыктан туристтердин агымы жогорулоодо. Филиппиндеги онлайн казинолор негизинен Кытай рынагына гана багытталышкан. Бул жакта оюн-зоок бизнеси мыйзамдаштыргандан кийин көп өтпөй жылдык киреше 25 миллиард долларга жеткен. Аталган ишкердик 100 миң деген жумуш ордун түзүп 480 миллион доллар пайда берет. Лас-Вегаста болсо казына жылына 23 миллиард доллар алып келет. Бул жакта 160 миң киши эмгектенет. Казинодо иштеген жарандардын жылдык акысы 47 миң доллар. Казино, мейманканалар жылына 1 миллиард долларга жакын салык төлөшөт. Кыргызстанда кумар оюндарына тыюу салынганы менен көмүскө иштеп келет. Натыйжада миллиарддаган акчалар бюджетке түшпөй калууда. Мындан улам оюн-зоок иши жөнүндө мыйзам долбоору сунушталып парламент колдоп берген. Анда кыргыз жарандарынын кирүүсү катуу көзөмөлдөнөрү көрсөтүлүүдө. Бирок муну саясатташтыргандар болууда дейт жарандык активисттер. Көбүн эсе эмоция менен маселелер чечип, эмоция менен каршылыктарын көргөзүп жатат. Бүгүн айтып атат: ой, бул арам, муну токтотуш керек, тийкен байлыкты токтотуш керек, андай эле мындай эле деп. Минтип отурсак биз экономикабыз дагы өнүкпөйт. Экономиканын бардык мүмкүн болгон жааттарын ишке киргизип, мамлекеттүүлүктү бекемдеп, чек араларды курчап, татыктуу муунду өстүрүүгө шарт түзүшүбүз керек. Өлкөдө казинолордун иштешине уруксат берилсе, кыргыз жарандарынын кирүүсү катуу көзөмөлдөнөт. Эгер андай учур каттала турган болсо, оюн-зоок мекемелеринин ээлери миллиондогон долларга алган уруксат кагаздарынан ажырап, кара тизмеге киргизилет. Айпери Саматкызы, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24.